Көтөрөт каш кабагын дебестен ал, турмушта күтүлбөгөн кайгы. Жакшы аял үйдө ун болбосо, 10 жылгача ун деп үн чыгарбайт. Жаман аялдын үйдө 10 тонна ун болсо дагы, жок, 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 жок деп чыгарат. Жакшы аялдын белгиси булгаары кылат терини, мырза кылат эрини. Жаман аял белгиси калдырак кылат терини, карыздар кылат эрини. Ошол үчүн энелер, эжелер, карындаштар, угуп алгыла, сөзсүз жоопкерчилик бар. Дүйнөнүн түрмөсүдө бирөө бирөөгө жардам берет, ал эми акырет түрмөсүндө, көргө барганда эч ким жардам бербейт, эч ким. Ал убакта амалы гана жардам берет. Адамзаттын сырткы кейпи ушундай адам болду, бирок ички дүйнөсү айбан. Азыркы доордун айбандыгы: күндө өлүктү көмөт, күндө өлүккө барат, бирок көз жашын өзүнө элестете албайт да. Мен да өлөм, менин жаназама да элдер келет деген нерсе жок. Мурда бирөө өлүптүр десе, мындай көңүлдө бир аз болот, азыр андай нерсе жок. Эмне себептен? Токчулук, барчылык.